Мына бул Лексустун баласы экен. Бул Элемон полбонго алынган, жаңы турат, кечээ күнү булакта алынган. Бул жак Зайражынын көр бурул атынын баласы. Бегал чапкан Сараттын линиясы. Асыл ажынын атынын баласы, мындайча айтканда, уругу. Тайыр аканын үйүндөмүн. Бүгүн ушул сатылып атат экен. Ушуну тартып, маалыматын алып жеткиргени келдик. Тайыр ака, сизди тартпай эле коеюн, а? Маалыматы кандай болот бу? Сизге кантип келди эле, жашы кандай болду, тарбиясы кандай болуп атат? Мен жабагысында алгам муну. Анан башында айтып кетели, бааны мындай базар баада эле берет дедиңиз, э? Ооба, базар баада эле берем. Эми улантайлы. Кимден келди эле? Тосколдон алгам бул. Тосколдо Кылыч деген ошо үйүргө койгон муну. Манап акамдын кайнысы болот эле. Кылыч деген жылкысы бар. Ошонун үйүрүнөн. Ошондон алгам, Манап акамдын бешинин баласы. Атасынын өзү экен, э? Копия экен. Ооба, ошо. Зайражын ошо айгырга койгондо 3 жыл ошол жерге. Ошо такай эле тоскоолдо коюлуп жүрдү булар. Ооба. Анан картайгычаңды жарады, э? Ооба. Азыр деле бар ата. Сиз эми бул атасын билип калдыңыз да, атасынын жаштыгынан билсеңиз керек эми, булактарда көрүп. Ооба. Ошолор тууралуу бир аз айтып бериң эми. Атасына раматыбыз Зайражы өзү минип келиши эле рахманжандык палбандарды көп эле чапты муну. Кара булактын балдары чапты. Мына Ленин жолдон чапты бул улактын атасын. Чаптырып, чаптырып, анан улак бүткөндө секин эгердин түбүнө кымчып килемдерди алып кетчү эле да. Ооба. Зайыр аксакал, жайы жаннаттан болсун. Мына ушундай атты тарбиялап, элге көрсөтүп, ушундай канчалаган кулундары жүрөт азыр. Биздин айылда эми экөө бар. Бирөөсү кудду ушундай бурул. Жашы канча болду дедиңиз азыр? Жаңасы жазга. Жазга жаңасы. Бою чаканыраак болуптур атасына окшоп, а? Атасы дагы мындай чоң эмес. Тегереги. Тарткалы беришет. 1,55тин тегереги. Тегереги. Плюс минус менен. Ана. Ден соолугу, буту колу кандай болуп атат? Баардыгы жайында. Жакшыбы? Бул тарбияны алдыбы минип? Муну азыраак тарбия болуп калды да. Былтыр дагы минилбеди эле. Быйыл деле кышы менен минилбеди бул. Такалатып койгон, бирок жоош эле. Минип тарбиялап. Тарбияны бериш керек дагы Быйыл да. бериш керек, э? Эми быйыл улакка салыш керек да. Ооба, кам минген. Салдырбадым муну вообще. Минилбеген ат жанагындай жаман адат чыгарып алат экен, баш бербей. Бирок жоош, колун карматат баары. Ошон үчүн миниш керек, жана кунанды да курат дейт го. Куратып. Минилбеди го. Жана буттары. Анан кечээ күнү Эхсанга алып келди го. Жапайы деп. 50 миң долларга бербеген убагында деди кечээ. Мына бүгүн кабар келди. 15 миң долларга сатылыптыр да. Ушу жапайы дагы ошо Сараттын балдары болуп кетет да. О Алтын ажынын Адмирал деген аты бар. Ошонун үкасы болот. Анан могу Шамал сайдан дагы өткөндө бирөөнү тарттым эле. Ошонун шериги. Эми мындай түгү барып ушулар менен биригет да. Бааны канча коебуз бу? Базар баасын эле коюп коем, мына 140. 140. А, Дагы да кем болот, а? Кеми Дагы болот, да сүйлөшөбүз, ооба. Мына, туугандар, эми биз Өзүбүздө калсын деп атам ушулар. Мына сынак аттын баласы. Эми биз тартып, жанагы билген маалыматты айтабыз, туугандар. Анан келип текшерип, канчалык деңгээлде баа бересиздер, алар эми сиздердин ишиңиздер. Анан мынау торат эми жаңы келди да булат. Бул канча болду, улакта алдыңар, э? Улакта болду. Бир ай болуп калды. Анан булат дагы ушу өзүбүздүн айылдан кеткен ат экен, э? Шалкадан кеткен ат эле. Кимдин аты болгон бул? Афтандын аты. Бул чабылып такшалган ат да. Ооба. Жазга мына алтасы деп алдык. Баасы канча болду ушунун? 205 000 болду. 205 000. Эламан чаап атат. Эраман чаап атат, Эраман. Эламан мына жаш балбан, өзү чемпион. Үйрөнсүн эми деп. Күрөшчү. Мектеп аралык, мектепте окуп атканда мына Дубайга барып күрөшүп келди да. Кыргызстандын атынан, кыргыздын намысын коргоп. Азыр эми жаңы улак чаап атат, бирок ортодон жакшы эңилип алып атат. Бул сатпайсыз буну? Жок, сатпайм муну. Буюрса, палбан чабат. Палбан чабат, кудай кааласа. Айгырга болсо берем. А, мына айгырга издегендер болсо, мына жакын өрөөнгө, а? Берем, өзү болсо берем. Мына, туугандар. Сүйлөшөйүн. Жарап жүргөн ат. Мына ушундай маалымат болду. Анан, Тайыр ака, телефон номерди озеке айтып коюңузчу. 500 менен 54 64 35. Ушул номерге чаласыздар дагы да. WhatsApp. Сурап, маалыматын алып, келип текшерип ала бересиздер. Биз жөн гана себепчи, туугандар. Ушундай маалымат болду. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.